Шаарда бир да парк өзүнүн чектелген границалары жок болуп атат. Биринчиден, ар бир паркты тапшырма бердим. Ар бир жанагы сиздин кесиптешиңиз айткандай, план детальной планировки, генпланга киргизген деп, ошол бекитилип. Экинчиден, ошондой эмелер бар, өзүңүз айткандай, мыйзамсыз куруу жумуштар өткөрүлүп баратканын өзүбүздүн госстройдо облустарда тапшырма бердик. Ошондой бир мыйзамсыз курулуш тармактарды тез ошол күнү эле токтотуп, мага маалымат бергенге мен өзүм контролго алдым ошону. Курулуп калган имарат, объекттер болсо, эмне кыласыздар? Аны да эми баарын баягы мен мындай деп, азыр мактоо түрүндө айтып, баарын бузуп салам, тигип салам деп айтпайм. Ар бир объектти карап чыгайын комиссия менен, ошол жерде индивидуальный көз карашыбыз менен, шаардын да, мэриянын да өкүлдөрү менен чыгып, ар бир объектти индивидуальный подход кылып карап, анан ретке келтирсек деген ойдо менде.